Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах, мына ушундай болгон ургачы таза гисар козуларды издегендер боло турган болсо, сиздер үчүн 17 баш таза гисар козулар сатууга чыкты. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Эгерде мына ушул козулар сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда көрсөтүлгөн телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Мен сиздерге ээси берген маалымат боюнча баяндап берейин. Бул чыгарылыш Баткен областынын Кадамжай районунан сатылып аткан, алдыңыздарда көрүп турган 17 баш таза козулар. Ичинде аксаган тексегени жок дейт. Бир жума, кудай кааласа, айланбаш, касал кусалына жебей ичпесе, бир жума гарантиясы менен сатамын дейт. Туугандар, өтө сонун, бул өтө сонун шарттар менен айтып атат, туугандар. Болгон 17 баш экен. Буларга коюлуп аткан баа дагы жакшы баа коюлуп атат. 21 000 сомдон оптомго кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкаларды Кыргызстандын баардык аймактарына кеткен машинелерден, кудай кааласа, салып жиберишке аракет кылабыз дейт. Андыктан мына ушул козулар эгер көңүлүңүздөргө макул келип кала турган болсо, анда көрсөтүлгөн телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар.